Bekmambet Osman Vatı'ndaki Jalalabad Memleketlik Üniversitesi Jalalabad Koleji okutucu Egembedi Evrabiya Kalbekova. Bugünkü sabahımızın teması radyoaktif tüylük alfa, beta, gamma nurdanuları. Sabahtın maksadı radyoaktif tüylükün açılışı menen tanışasınlar, alfa, beta, gamma nurdanularının kasiyetlerini ayırmalaysınlar. Radyoaktif nurdanuların nurdanulardan organizmge tigizgen taasirin anıktaysınlar. Bağlı kriterileri. Bek kerelin tajırbasından uran tuzunun tışkı faktorsuz nurdanların bilse, radyoaktivti elementlerde Mendeleyev'in mezildik sistemasından anıktay alsa, alfa, beta, gamma nurdanularının kasiyetlerin ayırmalay alsa. Öbölgü tüzücü soru olur. Elektromanyetik nurdanlar skalasında nurdanının türleri kanday caygaşkan. Nurdanlar tolkun uzunluğu, cıştığı, energiyası menen kanday ayırmalanat. Siler bilesiner, elektromanyetik nurdanlar skalasında tolkun uzunluğu, cıştığı, energiyasına jaraşa ireti menen jaylanışkan. Mında infrakızıl nurdanlısı, közgö körüngön nurданусу, ультра кызыл көк нурданусу, рентгендик нурданусу менен силер таанышсыңар. Ал эми гамма нурданусу менен бүгүнкү сабакта таанышасыңар. Француз физиги Беккерел 1896 жылы фотопластинканын жардамы менен уран тузунун нур чыгарарын аныктаган. Анда урандын нурданусу тышкы факторлордун таасирисиз эле өз эркинче кандайдыр бир нурданууну пайда кылат. Айрым заттардын атом ядролорунун өзүнөн өзү нур чыгарып, башка элементтин ядросуна айлануу жөндөмдүүлүгү радиоактивдүүлүк же табигый радиоактивдүүлүк деп аталат. Радиоактивдүү заттардан бөлүнүп чыккан нурлар альфа, бета, гамма радиоактивдүү нурлар деп аталат. Урандан башка химиялык элементтердин нурдануусун 1898 жылы Франция окумуштуулары Мария Кюри, Пьер Кюри, Ирен Жолье Кюри, Фредерик Жолье Кюрилер ачкан. Химиялык элементтердин мезгилдик таблицасында радиоактивдүү заттар катар саны 82'den жогорку бардык химиялык элементтер радиоактивдүү элементтер болуп эсептелет. Радиоактивдүү элементтер ачылгандан кийин алардын нурдануусунун физикалык табиятын изилдөөгө киришкен. Радийдин препараты коргошундун бир бөлүгүнөн коюлган ишкек каналынын түбүнө коюлган. Каналдын карама каршысына фотопластинка жайгаштырылган. Каналдан чыккан нурданууга ага индукция сызыктары перпендикулярдуу болгон магнит талаасы таасир эткен. Бул прибор толугу менен вакуумда жайгашкан. Магнит талаасында нурдун тобу 3 топко бөлүнгөн. Альфа нуру оң зарядка, бета нуру тез зарядка, карама каршы жакка кыйшайышкан. Бул болсо аларда карама каршы белгидеги зарядка ээ экендигин көрсөткөн. Үчүнчү нур гамма магнит таласында кыйшайган эмес, нейтралдуу. Нурданунун бул үч түрү бири бири менен өтүмдүүлүк жөндөмдүүлүгү менен айырмаланат. Альфа, бета, гамма нурларынын физикалык табияты. Альфа нурлары калындыгы 0,1 мм болгон кагаз барак тоскоолдук кыла алат. Заттын атомдорун иондоштурат. Организм үчүн коркунучтуу эмес. Энергиясы 10 мега электрон вольттон чоң болгондо зыяндуу. Бета нурлары. Бета ылдамдыгы өтө чоң электрондордун агымы. Ылдамдыгы V = 0,03-0,09
ылдамдыгына чейин, заряды терс, заттар менен аракеттенши начар, жандуу организмдер үчүн зыян, өтүмдүүлүгү жогору. Альфа жана бета нурлары айнек тоскоолдуктан өтө албайт. Белгилүү мерчеми адамдын терисинде нурдануу күйүктөрүн пайда кылат. Организмдин ичиндеги нурдануу коркунучтуу. Гамма нурлары. Гамма жогорку жыртыктагы фотондордун агымы, башкача айтканда электромагниттик толкун. Гамма нурлар фотондор болуп эсептелет. Толкун узундугу 10'dun minus 8 derecesinden 10'dun minus 11 derecesinde santimetrede düzöt. Cırtığı 10'dun 20 derecesinden 10'dun 22 derecesindeki gerçti düzöt. Zaryatka E emez. Candu organizmler için ziyanduluğu küştü, ötümdülüğü ötü joğuru. Alfa, beta, cana gamma nurların ötkörgü için bir neçe сантиметр калыңдыктагы темир тоскоолдук болушу керек. Гамма нурлар таасири өнөкөт же күчтүү нурлануу оорусу менен ооруйт. Онкологиялык оорулардын пайда болуусуна шарт түзөт. Кээ бир ооруларды дарылоодо колдонулат. Биз бүгүнкү сабагыбыздын темасын негизинен баарын талдап алдык. Эми биз бышыктоо үчүн төмөндөгү суроолорго кайрылабыз. Биринчи суроо. Элементтердин радиоактивдүү айланышында кайсы параметри өзгөрүшсүз калат? Массалык сан, зарядтык сан, катар саны бардыгы өзгөрөт. Экинчи суроо. Радиоактивдүү кубулушунун эң биринчи ачылышы кимге таандык? К. Рентген, А. Беккерел, М. Кюри, П. Кюри. Үчүнчү суроо. Бетта нурдануу бул сутектин оң иондорунун агымы, гелийдин оң иондорунун агымы, өтө тез электрондордун агымы, өтө тез нейтрондордун агымы. Төртүнчү суроо. Гамма жана рентген нурдануусу чектешкен жерде нурлануулар бардык качети боюнча бирдей болуп калат. Бул учурда аларды эмнеси боюнча айырмалайбыз? Жыштыгы, толкун узундугу, нурлануу булагы, жаратылышы. Силер балдар, ушул суроолордун жоопторун АВМ порталга жүктөсүңөр. Сабагыбызды жыйынтайбыз. Силер радиоактивдүүлүктүн ачылыш тарыхы менен тааныштыңар. Альфа, бета, гамма нурдануулардын касиеттери менен тааныштыңар. Радиоактивдүү нурлардын организмге тийген таасири менен тааныштыңар. Үйгө тапшырма. Рентген нурдануусу менен гамма нурдануусунун ортосундагы айырмасын, окшоштугун Вендин диаграммасында аныктайсыңар. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Саламатта болгула.